Так, ассалому алейкум, жаамат! Могу Кара Дарыя айыл өкмөтүнүн, Кара Дарыя айылынын аягында турабыз. Мына Кара Дарыя айылынын айыл өкмөтү Бараш. Мына могул уже чек ара, могул чек ара. Өзбекстан жактан уже жол салынып чек арага. Мына ана тиги Өзбекстандын жашоочулары, солдаттары ушул жол менен басат. Биз жакта жол жок. Солдаттарыбыз өңгүл дөңгүл, арык дөң, лай, чөп шалдын ичи менен басат. Мына ошон үчүн биз, өкмөт дагы ушул чек арабызды, вдоль чек ара, ушул чек араны алдымда биз жактан дагы жол салыш керек. Ушул суроону, ушул вопросту көтөрүш керекпиз биз, Кара Дарыя айылынын тургундары. Ушул биз айылга дагы приграничный зона деген статус алып бериш керек. Мына тиги жак Өзбекстан уже. Өзү негизи илгери граница тиги сай менен өтүш керек эле, бирок карталарда ушул жактан өтүп калыптыр. Жок, муну граница. Мына уже граница мынау да, ооба, мына жол. Жанагы өтүп кетпедиби жер? Ооба, өтүп кеткен. Кара Дарыяда мына канча гектар өтүп кетти ошондо? Могу Пахта Абадка өтө турган көпүрөбү? Почти что мына 50-60 гектар болобу? Көп андан. 100 гектар жер, э? Мына бизи, Кара Дарыянын эли Мына эмнеге? бул жакта мына шалыны алып чыгып атат, шалыны ооруп уже. Вот бул Кара Дарыя сайы Наманганды ылдыйга барып, Нарын менен кошулганда Сыр Дарыя болот.